Менин таятам Асанбеков Токто Жусуп 1941-жылы фашисттер менен талашка фронтко кетип, ошол бойдон кайткан эмес. Кийин 2017-жылы документтери Ленинградтан табылып, Ленинграддын алдындагы катуу салгылашта кайтыш болуптур. Анан Ленинградка коюлган экен. Жеңиш күнү алыстагы от болуп, көрүнчү эле араң жанган чок болуп, өрттү чаңды кечип чабуул салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Күндүр түндүр мекенибиз эч тынбай, мартендешин тектеп турган көз жумбай, күндүр түндүр ичте күйүп жанганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Апекебай, биз бүт кайра келбедик, шибер кечип чуркаганды дегдедик, Европанын жарымына жөө барганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз.